Kılmışkerler prosoyuza göz artlatkan deputatlar getkile. Geçsin. Geçsin. Erkin göz garansız güçlü prosoyuzlar için ура! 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 Мы за независимые свободные профсоюзы, мы за профсоюзы без Асан Акунова, потому что этот человек не направляет свою деятельность на усиление профсоюзов, а наоборот на уничтожение профсоюзов. Этот закон, который лоббируется, закон о профсоюзах, он полностью уничтожает свободные профсоюзы, он уничтожает право людей на объединение в профсоюзы. Этот закон нужен только для того, чтобы захватить профсоюзную недвижимую собственность. За последние 2-3 года мы несколько раз Совет не дал согласия на продажу собственности, в том числе санаторий Кыргызстан, дом отдыха Чолпон-Ата и так далее. Мы проголосовали против продажи этих объектов за копейки. И теперь предлагается закон, согласно которому председатель Федерации единолично будет принимать такие решения. И мы против того, чтобы распродавали народную собственность. Мы за сохранение профсоюзной собственности, которая должна работать на людей. Дорогие коллеги, мы за независимые и свободные профсоюзы. Ура! Ура! Еще раз, ура! Ура! Сегодня, дорогие коллеги, вы прекрасно видите, да, последние дни какая атака идет информационная на профсоюзы, идет очернение профсоюзов. И в первую очередь говорится о том, что люди пенсионного возраста старше 80 лет руководят отраслевыми профсоюзами и федерацией. Во-первых, это неправда. Во-первых, и смотрите, во-первых, более половины членов Совета моложе 50-60 лет. Моложе. А во-вторых, то, что у нас есть такие уважаемые аксакалы и дежки, это наоборот хорошо, что они сохранили профсоюзы. Давайте наоборот поблагодарим наших уважаемых... Дорогие коллеги, давайте поблагодарим ветеранов. Давайте похлопаем нашим ветеранам за то, что они сохранили профсоюзы, за то, что они действительно, наши уважаемые аксакалы и наши уважаемые ветераны, они сохранили профсоюзное движение, сохранили профсоюзную собственность. Самое главное, сохранили трудовое законодательство и права людей на защиту. Поэтому, если они в здравии, работают, их уважают и избирают, они и дальше должны работать и не должны уходить из-за того, что достигли 65-летнего возраста. Это неправильно. Вот Асан Акунов выступал и говорил, что он не продал ни одного метра земли. Но я хочу сказать, что земля и наши объекты готовятся к продаже, а для этого произошло полное банкротство. Дом отдыха Чолпон-Ата, санаторий Кыргызстан, санаторий Кыргызстан во время Великой Отечественной войны являлся госпиталем в тылу. Оттуда наши солдаты, офицеры, отцы, деды наши излечивались и шли побеждать. А сегодня там полный развал. Даже во время войны такого не было. Развалили здравницу, развалили Чолпон-Ата. Это конкретная подготовка к рейдерству, к захвату и к тому приобретению по бросовой цене. У нас были предложения для сохранения собственности. Мы готовы были сами возродить эти здравницы, но нам никто не дал этого права. Я, как ветеран, председатель Совета ветеранов, требовала немножко, чуть-чуть, 2-3 коттеджа, чтобы наши ветераны могли где-то поправлять свое здоровье. Нам было отказано. Сегодня, знаете, идет борьба не за наши права, еще раз поясняю, права трудящихся, права членов профсоюза нашему лидеру не нужны, потому что у него свои права. Им нужна наша собственность. И как сегодня коллега сказала, собственность уже давно поделили между собой. Всем нужны наши земли. Но мы не отдадим, как говорил политрук Клочков, за нами Москва, и мы умрем на Москву, а за нами стоит профсоюз Кыргызстана, за нами стоят наши дети, за нами стоит
наша молодежь, наше государство и наше право. Руки прочь от профсоюзной собственности, господа депутаты! Мало вам, что ли? У всех собственный бизнес. Сегодняшний депутатский корпус полностью состоит из бизнесменов. Они не могут представлять и защищать наши права. Самая настоящая война идет за принятие закона в третьем чтении. Мы требуем, мы обращаемся к президенту. Уважаемый Сооронбай Шарипович, обратите внимание на негативный проект этого закона. Он позорит не только Кыргызстан, он унижает достоинство нашей страны на мировом пространстве. Не давайте принять этого закона, наложите вето, отправьте грамотным тем депутатам, которые могут это сделать так, чтобы он был тем законом, который сейчас у нас есть, самый лучший закон на пространстве СНГ. Это был модельный закон, от которого были созданы профсоюзные законы во всех государствах СНГ. От нас этот закон взяли. И сегодня нам подсунули мясники бывшие, работники спиртовых заводов, вот эти все законодатели, которые создали, работники саунбань, как они могут создавать закон для трудящихся? Вы подумайте, потом нам жить, потом нам снова отбивать. Чем мы будем создавать новые законы? Мы должны защитить старый закон, внести свои изменения, дополнения. Вот это наш профильный закон, проработанный, отработанный жизнью, практикой. Мы знаем, что нужно нашим трудящимся. Сегодня наши трудящиеся остались без защиты от своего нового класса, от класса капиталистов и работодателей, которые сегодня у нас, к сожалению, есть. Но мы, представительная организация, представители трудящихся, требуем, чтобы тот закон, который депутаты в спешном порядке хотят рассмотреть и принять в третьем чтении, мы требуем, чтобы этот закон отложили. Уважаемые депутаты, те, кто в свое время отказался поддержать этот коррупционный закон, спасибо вам большое. Присоединяйтесь к тем депутатам здравым, у которых есть опыт, у которых есть смысл и которые являются патриотами нашего государства. Но мы будем стоять до конца. Мы будем стоять до конца и биться за свои права. Вместе мы сила. Мына ушул Асан Акунов иштегенден бери ушул площадьтын үнү болсо айтсын. Мына уже 40-45-50 жыл ушу жерге келип ак үйдүн алдына депутаттарга кайрылып турсак дагы баягы шайлоо учурундагы Молдобекова, Рыспаев, Элита, Кожобек бир чыгып эл менен жолугуп койбойт. Кайрадан элдин үнүн угуп, оюн укпастан Асан Акуновдун акчасына алданып 5-каналга чыгып алып, билип билбей Абышкаев максаттын үстүнөн иш козгойсуң дейт. Абышкаев максат Жалалабад курортун гүлдөтүп, элдин баарын эс алдырып, иштеген жумушчуларга айлыкты учурунда берип, андан сырткары 13 зарплаталарды берип, курортту гүлдөтүп жакшынакай карап жатса, мына вообще Жалалабад органына тынбай чалып, органдагыларды коркутуп, мына Элита, Чимкирик, Элита, сен Абышкаевдин бутуна тең келе албайсың. СДПКдан депутат болдуң, кулдуң, ар намыска жабыштың. Эми Асан Акуновдун акчасына жармашып, Медерова саунада эс алып алып, Жалалабадда жакшы иштеп жаткан адамды каралай бербегин. Эгер сени мына биз эл шайлаганбыз, бетиң болсо Элита, чык эл алдына, чык. Молдобекова, акчага ишенбе, акчаңа ишенбе. Эми эл силерге ишенбейт эч качан. Кудай буйруса жакында шайлоодо акчаңарга ишенбегиле. Молдобекова, Рыспаев, Кожобек, Элита, элдин алдына чыккыла, эл алдына чыккыла. Шайлоо учурунда бизге жалдырап барбадыңар беле, шайлап койдуңар деп. Биз депутат кылып шайлап койсок, биздин үстүбүз
рызкысын жеген айлығыңар аш болбосын. Рыспаев, Кожобек, чык ел алдына. Чимкирик, Элита, Кожобеков, Рыспай, чык, Чимкирик, Элита. 4-нче этажда председательдин кабинетинин жанында. Ошондуктан кечеден бери правоохранительный орган жактан жана ОПГ жактан абдан чоң кысымдыктар болуп атат. Жулкулдап бизден ошо өзүбүздүн коллегаларды абдан жаман акыбалга алып келип атышат. Силер билесиңер, эң кыйын бул адамга ден соолуктан кымбат эчтеке жок. Бирок бүгүнкү күнү же болбосо правительстводан, же министерство здравоохранениядан, мэриядан же болбосо уведомление алышса да эч кандай реакция кылышкан жок. Анын себебин да силер билесиңер. Себеби соц тармактын комитеттин төрагасы ким отурат? Молдобекова Гүлкан отурат. Ошонун баарын ошо киши басып отурат. Ошондуктан бизге коллегалар эң кымбат профсоюз жана биздин эмгекчилердин укуктары, андан эң бийиги бул биздин ден соолугубуз. Ошондуктан азыр чогуу барыбыз, кому не безразличны и профсоюзы, и наши трудящиеся, все хором идем проведать наших коллег. Бизде кетпейсиңер. Бизде профсоюзда Асанакулов боюнча советтин чечими болду эле, эми элдин талабы кетсин деп. Киши бар олмай отуруңар. Киши бар го отуруңуз. Киши болсо эмне? Киши бар, киши эмес да отамын. Момча киши эмес. Кой отуруңуз. Киши бар. Турган эмнени кой отуруңар? Кой отуруңуз, чыксын. Телефон. Ооба. Эмне себептен киришпайсыз, ошону айтыңызчы. Эмне себептен? Ичинде киши бар. Ичинде киши бар, аз чыксын. Это өкүл баласы. Асанакуловдун өкүл баласы. Личный охранасымы? Личный охранасымы? Личный охранасымы? Эмнеге жол торуп атасыздар азыр? Эмне торуп атасыз? Торогон жокпуз, кире берлесиз. Кандай бизди торуп атасыздар? Азыр кирсин дейт өзү кирсин дегенде киресиңер. Жерде бөлөк бөтөн киши жок. Бөлөк керек ал бул жерде, отурбаш керек бул жерде. киши, калганын баары профсоюзниктербиз. Биз баарыбыздан киребиз, өзүнө жообун угабыз, киребиз. Биз эч кимге мушташпайбыз. Кайдан билем канча мүнөттөн чыгар, мен билбейм да. Тактагыла, мынча эл келип атса, почему он нелегитимный, өзүн легитимный сезип атса, мынча эл келип атса чыкпайбы элге? Эмнеге чечесиң орай? Эмнеге чечесиң? Провокация кылбайт. Азыр, что ты, блин, бака чипатишь? Чичмага, хочешь, блин? Акын провокация кылбасын. Провокация кылган ушпагыла. Мен жакшыраак карап турам. Всё, давай. Акын ушпагыла, без провокация, акын. Кылмыш алам. Вы за народ или за кого? Закон болбошу. Кимге болуп атасыңар? Сиздер эмне? Коомдук коопсуздук карап атабыз. Коомдук эмеспизби? Совет решил. Есть постановление совета, вы почему его защищаете? Почему вы его защищаете? Почему-то охраняет Асанакунова и его охранников. Сіздер айтып атасыздар өзіңіздер, мыйзамды болгондой, мыйзам чегинде чечилиш керек деп айтып Мы атасыздар. собираемся слушать. Вы послушайте до конца, я один.
Мыйзам чегинде чечилсин деп атасыңар. Бул боюнча тергөө иштеп атат. Силердин моюнтулама иштеткениңер болбойт. Талкалабыз минтебиз дегениңер. Эч ким айткан жок колкой. Вот айтканыңар анткенге жол бербейбиз дагы. Совет Чечим боюнча азыр тергөөдө бүт бара. Тергөө иштеп атат. Ана моюнту берген болбойт. Сизге иштебей элестер. Акаранам деген документ Мен бар азыр бекен. ошо керек тергөөчүн да чакырдым бул жерге. Кылып жаткан ишиңиздер бул айтып жатат. Ким кайсы тарапты коргоп жатасыздар силер азыр? Бул жакта азыр туруп биз федерация Провокация кылбагыла. Провокация кылбагыла. Болуп атат, мен көрүп атам. Урду. Көрүп атам. Аялын урду. Азыр потом пожалейтчи. Мен силерге дагы бир жолу. Дагы бир жолу кайталап атам силерге. Утма. Тартипти бузбагыла. Каяка? Мында талпа менен эмес, неме болуп киргиле да биз билбейбиз бул жерде кандай болгонун. А почему не айтыңыздар? Мыйзам чегинде киргизбей атсам не кылайлы? Бу жерде деген бул иштен бошотулганда, эгер бети таза болсо ачыкка чыкпайбы анда элге? Давайте так сделаем. Чтобы не было, вы видите, да? Специально провокация кылып мынакей бул адыл деген киши. Мени бутума тешип байкабайт. Ол жерде өкүл баласы, который абсолютно не имеет отношения. Көрөбүз деп. Өзүбүздүн эместен кетпейли. Бутуң айырып коем. Шестерка. Бутума теп чыгаттым. Бутума теп тебирди да. Басына курукту кошомо чыса сука. Сука. Долбоёп мойнуң жүрүп калган менен карачы бутума тебирди. Кечеям сөктүң сука. Мени söktü kapıtıma başlayı turanda ter. Çıkarsın mı bir böyle erkek? Çıkarsın mı? Yok geçiyor da söktü. Hep bir Болду. Liseler asıl bakılacak. Ular tartıştığına karaydı. Спойбой вам да бизде. Liseye ne zarmışsın sen acıdan. Ekole tegel para var. Балдар кирбесин. биз эмнебиз керек? Азыр ошону айтыңыздар. Я понимаю. Азыр сиздерге тергөөчүнү чакырдым азыр ошо боюнча. Мы не можем зайти к нему. Мен киришпей атсам не кыл дейсиңер? Булар жок. Его попросите Провокация кылып атасыңар азыр. Мен көрүп атам ушул жерден кылып атканыңарды. Кандай кылган? Биз жөн эле кабинетке кире элсек, сиздер жолду соруп алып өзүңүздөр провокация эмнеге кирген болбойт? Мыйзамсыз азыр. Мыйзамсыз отурган. Сураган Билип атабыз. кабинетке кирсе, Азыр слежка жүрүп өзүрү. Аскералар менен Siz var, şu men jansып турмун го. Жо, эшикке бүтүп туруңуздар, барыңыздар. крыло и женщина только заходит. И та сторона тоже не заходит мужчина. И представитель органов заходит. Представитель органов. Сиз мында алсаңыз, азыр сиз айтып атасыз бардыгына тең. Жок, сиз айтып, мен айткан жокмун. Аны сиз айтып атасыз, бирок бир да адам уккан. Давайте решать все это полностью законным путем. Вот законным путем зайдите. Сен качып койсоңуздар. Почему ты меня назвал аферистом? Еще раз снимите сюда, он назвал меня аферистом. Почему? Почему провокацию делаете? Зайдите сюда.
Чего там свет